Саламатсыздарбы? Бүгүнкү сабагыбыз ноутбук сатып алууда эмнелерге көңүл буруу боюнча болмокчу. Биз көпчүлүк учурда ноутбук сатып аларда ноутбуктардын моделдерине кызыгышыбыз мүмкүн. Мисалы, ноутбуктун кандай моделдери бар? Азыр бул жерден карап көрөлү. Мисалы, биз ушундай Acer деген моделге кызыгышыбыз мүмкүн. Же болбосо Asus деген же HP, же Lenovo, же Dell жана башка моделдерге кызыгышыбыз мүмкүн. Бул моделдер эч кандай маселени чечпейт. Негизинен ноутбук сатып аларда процессоруна көңүл бурушубуз керек. Мисалы, биз көпчүлүк учурда акчаны үнөмдөө үчүн арзан ноутбуктарга кызыгышыбыз мүмкүн. Ошол учурда биз акчабызды үнөмдөшүбүз мүмкүн. Бирок ал ноутбуктар көпчүлүк программаларды иштете албай кыйналып калышы мүмкүн. Себеби ал ноутбуктардын процессорунун кубаттуулугу аз болгондуктан биз кайрадан көп чыгашага дуушар болуп калышыбыз мүмкүн. Ошондуктан ноутбук сатып аларда процессорлордун кубаттуулугу чоңураагын сатып алышыбыз керек. Мисалы, кандай процессор арзан ноутбуктарга кандай процессорлор орнотулушу мүмкүн? Мисалы, арзан ноутбуктарга Intel Celeron Insight деген процессор коюлушу мүмкүн. Intel Insight Pentium деген, AMD X4, AMD X6, AMD A6, AMD A8 деген процессорлор орнотулган болсо, мындай ноутбуктар арзан турушу мүмкүн. Бирок бул ноутбуктар көпчүлүк программаларды иштете албай кыйналып калышы мүмкүн. Ошондуктан кандай процессорлорго көңүл бурушубуз керек? Албетте, Core i5, Core i7 же болбосо AMD Ryzen 3, AMD Ryzen 5 деген процессорлор коюлган болсо, ошол ноутбуктар кубаттуулугу боюнча күчтүү болот. Мисалы, Core i7, Core i5, Core i3 деген процессорлордун 7-чи поколениясы орнотулган болсо, ошондой ноутбуктарды алышыбыз керек. Core i5, Core i7лер кымбат болушу мүмкүн. Себеби бул Core i7, Core i5 деген процессорлор өтө татаал оюндарды ойнотконго кубаттуулугу жетет. Core i3, Core i5 жөнөкөй процессорлорго караганда бир аз кымбатыраак болот. Ошондой болсо дагы ушундай процессорлор орнотулган ноутбуктардан алыш керек. Ноутбуктарга кандай процессорлор орнотулгандыгын кантип текшеребиз? Ал үчүн ноутбуктан проводникти ачабыз. Мына бул жерден проводникти ачабыз. Проводникти ачкандан кийин бул жерде этот компьютер деген бар. Ошол этот компьютер дегенге мыштын көрсөткүчүн алып барабыз дагы. Мыштын оң жак баскычын басканыбызда контексттик меню чыгат. Бул жерден свойство дегенди тандайбыз. Свойство деген тандаганыбызда бизден система деген терезе чыгат. Бул жерде ноутбукка кандай операциялык система орнотулгандыгын көрсө болот. Мисалы, Windows 10 корпоративная деген Windows 10 операциялык системасы орнотулуптур. Ал эми бул жерде процессор жөнүндө маалымат берет. Демек, бул ноутбукка Intel Core i7 3-чү поколение 2,2 GHz деген процессор орнотулуптур. Ал эми бул жерде дагы оперативный памятка дагы көңүл бурушубуз керек. Бул компьютердин оперативный памяты 4 гигабайт экен. Ушул жердеги оперативный памят 4 гигабайттан жогору болуш керек. Ал эми бул жерден дагы текшерип алсак болот. Диспетчер устройств деген, демек түзүлүштөрдүн диспетчери дегенден. Ушул жерди бассак бизге диспетчер устройств деген терезе чыгат. Бул жерде компьютерге кандай түзүлүштөр орнотулгандыгын баарын көрсө болот. Бул жерде мисалы процессорду текшере турган болсок, бул жерде процессору деген бар. Ошону тушунда стрелканы бассак, мына ноутбуктун ичиндеги процессорду көрсөтөт. Демек, бул жерде азыр
8 ядролу нот процессор экен. Бул жерде 8 1 2 3 4 5 6 7 8. Демек, ушул жерден көрсөк болот, мына процессор кандай процессор орнотулганы. Intel Core i7 3-чү поколение 2.02 ГГц экен. Ал эми видео картасындагы текшерсек болот бул жерден. Бул жерде видео адаптери деген бар. Видео адаптерди карай турган болсок, мына Intel HD Graphics 4000 деген, анан Nvidia 630M деген видео карта орнотулуптур. Бул видео карталар кандай гана видео карта коюлган болсо дагы, бул өрөт негизинен процессорго көңүл бурушубуз керек. Арзан ноутбуктарга ноутбуктар жакшы иш бербеши мүмкүн, ошондуктан Core i3, Core i5, Core i7 же болбосо AMD Ryzen 3, AMD Ryzen 5 деген процессорлор орнотулган болсо, ошондой ноутбуктарды алсак, биз жакшы иштеткенге мүмкүнчүлүк